лужи крови было, что невозможно описать. И вот до сих пор, спустя двух лет, я живу с этими переживаниями. Государствода бир эле государственная экспертиза боло турган болсо, анан башка эч ким чечим чыгарба катышпай турган болсо. Вот когда мы выпускаем акт, мы все подписываемся о том, что мы несем уголовную ответственность. Амансыздарбы? Коомубузда сотторго, укук коргоо органдарына карата сындар дайыма айтылып келет. Аны менен катар эле ак халатчандарга да болгон таарынычтар көп. Тагырагы ошол сот системасы менен биргелешип иш алып барган соттук психиатриялык эксперттерге нааразы болгондордун саны өсүп атыптыр. Бизге бул ирет өз жакындарын жоготкондор кайрылышты. Алардын арыз муңу көпчүлүк карапайым калк нааразылыгын билдирип жүргөндөй эле соттордун акыйкатсыз чечими тууралуу экен. Бизге кайрылгандар соттук медициналык экспертизанын туура эмес жүргүзүлгөндүгүнөн улам күнөөлүү деп табылгандарга жаза жеңил берилип калгандыктарын айтышты. Арыз муңубуз Ажоуз Жапаровко, аны менен бирге жоопкерчиликти алган Камшыбек Ташиевке жетсе деп үмүт кыларын билдиришти. 22 жылдын 7 июлунда менин атам бир болбогон эле бир жерден чырдын негизинде арачалап алдыңа тендер сүйлөшүп эле чечкиле деп арачага келгенде Чүй облусунун Сокулук районунун Жаңы Жер айылынын тургуну Токтокун уулу Эрмек деген атамды келип жүрөк тушка бычак менен сайып, андан кийин дагы эки баланы бычак менен сайып атам ошол күндөн эртеси күнү ооруканада каза болду. Анан ошол сот бир жылдан бери соттошуп келе жатабыз. Жана состояние аффекта деп Министерство здравоохранения ушундай бир атайын специалисттер бар деп айтылып келип атат. Булар бир 10-12 кишинин башын түзөткөн. Булар бир 9-у, 6-у биригип эле анан бирөө баягы жоопкерчилигин алып анан ушундай бир туура эмес Министерство здравоохранениянын дагы эч бир законго дагы эч бир положениялар бар экен, эч бир нерсесине туура келбеген состояние аффекта деп ушундай бир өзүн билбей калган же ачуусу келгенде демиш болуп эле киши өлтүргөн адамдардын көбүн состояние аффекта деп заключение чыгарып эле мындайча айтканда боштондукка чыгарып бергенге ушундай өбөлгө түзүп коюшуптур да. Айыпталуучунун сөзү менен гана чектелип закондун баарын тебелеп анан ушундай аффекта деген заключенияларды чыгарып коюп эле киши өлтүргөн адамдардын баарын эле бир жыл тергөө жүрсө ал бир жыл бир күнүң эки күнгө эсеп болуп эле эки жыл отурду деп эле анан удо деп аркы беркиси деп эле үч жылга жетпей эле тергөөдө СИЗОдо жүрүп эле мындайча айтканда азаттыкка чыгып кетип эле анан буларын өзүн жанагы орусча кечирип коесуздар орусча айтканда беззаконие произвол деп эле кайра чыгып эле кылмыштарын өзүн күнөөлүү сезбегенден кийин жазасын албагандан кийин булар ушул эле таризде эле жашоосун улантып кете берет деген ойдо болуп атабыз да. Урматтуу Садыр Нургожоевич, Камшыбек Кадыршаевич, силерге кайрылам. Чындыгында биз Кыргызстандын атуулуу жараны болгондон кийин ар бир кыргызстандык өзүн Кыргызстандын ичинде коопсуз коопсуздук корголгон мамлекетте жашайм деген ойдо болуш керек да. Анан ушул жерде атам каза болуп калып атат, адилетсиздик болуп атат. Киши өлтүрүү көбөйдү, киши өлтүрүп эле элдин баары азаттыкка чыгып кете берсе анан жанагындай мал уурдап жашоонун түйшүгүнөн кыйналгандар түрмөгө отуруп калгандар 5 жыл 6 жыл 8 жылга чейин кезилип анан киши өлтүргөндөр 2 жыл 3 жылга кезилип анан азаттыкка чыгып кете берсе Кыргызстандын келечеги эмне болот? Бул өтө бир социальный чоң проблема деп айтсам болот. Кыргызстандын эли ушул киши өлтүрүүдөн аябай сыздагандар аябай көп болуп атат. Ошону негиз кылып силерге кайрылууну туура чечтим. Сайнур Янахунова уулунан айрылганын, аны келинчеги өлтүргөнүн айтып, 2 жылдан бери акыйкат издеп жүргөнүн билдирди. 2021 году 6 апреля 2021 жылдын 6 апрелинде менин уулумду келинчеги өлтүргөн. Тергөө Ысык Ата райондук милициясында жүргүзүлгөн. Мага тергөөчүлөр адвокат кереги жок деп айтышкан. Анткени бул атайын өлтүрүү дешкен болчу. Андан кийин мен жок эле адвокаттар өздөрү эки жолу экспертиза өткөрүптүр.
Анда кылмышка шектүүгө аффект абалында болгон деп жыйынтык чыгарышкан. Териштирүү болуп жатканда мен алар менен дайыма жолугуп турчумун. Ал иште 130-чу адам өлтүрүү беренеси көрсөтүлгөн болчу. Ишти сотко өткөргөндө мен деланы көрсөтүүнү өтүндүм. Ал мезгилде дагы 130-чу берене турган. 2 ай иш тергелди, сот жабык өттү. Ошол сотто 131-чи берене болуп өзгөрүп калыптыр. Экспертизаны алар психиатр Тереховадан өткөрүшүптүр. Так ошол адам шектүү аффект абалда болгон деген корутунду чыгарган. Эч кандай аффект абалда болгон эмес. Бул атайы жасалган кылмыш. Кылмыш аябай мыкачылык менен жасалган. Сүрөттөп дагы айтып бере албайм. 2 жылдан бери ушул кайгы менен жашап келем. Чындыкка жете албай койдум. Менин уулумду өлтүргөндөр керек болсо кечирим дагы сурап келишкен жок. Уулумдун сөөгүн жашыргандан кийин алар көп акча сунуштап келишти. Уулумдун каны сатылбайт деп мен акчадан баш тарттым. Акчаны албай койсом, сен албасаң бул акчаны бизге керектүү адамдарга берип коебуз дешти. Ушундай жалган нерсенин аягына чыгышын күтүп жүрөм. Учурда ар бир өлтүрүлгөн кишинин экинчисине аффект абалда болгон деген корутунду берилет. Ошондуктан эч нерседен коркпой өлтүрүп жатышат. Анткени аффект барына берилет. Биз ушундай нерседен чарчадык. Мен Садыр Жапаровко кайрылгым келет. Урматтуу президент, бизге жардам бериңиз. Сиз элдин кызыкчылыгын коргоп иштеп жатканыңызды билем. Акыйкатка жетүүгө жардам берүүңүздү өтүнөм. Я знаю, что вы защищаете интересы своих граждан. Вы защищаете их интересы, добиваетесь, чтобы защитить их интересы, конечно. И я прошу очень об одном — восстановить справедливость. Жогорудагы каармандарыбыздын ар бири соттук психиатриялык экспертизанын корутундусуна макул эмес. Деги эле соттук психиатриялык экспертиза деген эмне? Биз интернетте карадык. Соттук психиатриялык экспертиза соттук медициналык экспертизанын бир түрү. Акыл эси акыбалы жагынан тергөөнүн же соттун шек саноосун туудурган шек саналуучунун, айыпталуучунун, соттолуучунун акыл эси жайында экендиги жөнүндөгү корутундусун психикалык абалын аныктоо комиссиясы. Кыргыз Республикасынын соттук эксперттик иши жөнүндөгү мыйзамдын 13-чү беренесинде соттук эксперттик иш мамлекеттик жана мамлекеттик эмес соттук эксперттик уюмдар тарабынан жүзөгө ашырылат деп берилген. Дүйнөлүк практикада деле бул жаатта мамлекеттик жана көз карандысыз эксперттер иш алып барат. Борбор калаада мындай экспертиза республикалык психиатрия жана наркология борборунда жүргүзүлөт. Аталган борбордун соттук психиатрия жана наркологиялык экспертиза бөлүмүнүн жетекчиси Жанна Караева өздөрүнүн жүргүзгөн ишмердүүлүктөрү тууралуу буларды айтып берди. То есть экспертиза назначается судебно-психиатрический, судебно-психолого-психиатрический экспертиза. Экспертиза текшерүү органдар тарабынан дайындалат. Соттук психиатриялык жана соттук психолого-психиатриялык деп соттор прокурор текшерүү органдары тарабынан дайындайт. Анын негизинде кайсы бир такталбаган суроолорго жооптоо зарылчылыгы жаралат. Ошол эле аффект абалда кылмыш жасалганбы же жокпу соттук экспертизада текшерилет. Аффект деген бул адамдын жан дүйнөсүнүн туталанусу. Бул суроого психологдор жооп беришет. Текшерүү жүргүзүлүп, анан аффект абалда болгонбу же жокпу аныктап чыгышат. Материалы уголовного дела изучают, проводят собеседование с подэкспертными, и в результате этого уже потом выставляют, что было, отвечают на вопросы, был ли это аффект или его не было. Жанна Караева айыпталуучуга карата чечимди соттор гана чыгара ала тургандыгын кошумчалады. Ошондой эле мыйзамда көз карандысыз эксперттер да иш алып барса болорун айтты. Айтмакчы, соттук психиатриялык эксперттердин аффект абалда кылмышка барган деп чыгарган корутундуларына көпчүлүк канааттанбай жатканын себебин сурадык. Но я понимаю, да, есть родственники и со стороны потерпевших, и с другой стороны. Мен барын түшүнүп турам. Жабырлануучу тарап бар, башка тарап бар, жакындары, туугандары бар. Алардын кайсы бир тарабын чыккан жыйынтык канааттандырбайт. Мунун баары адамдык фактор. Эксперттер деген ким? Алар ушул жаатта иштеген адистер. Эксперттердин ою эч кимге көз карандысыз, ага эч ким басым көрсөтө да албайт. Бул соттук экспертизалык мыйзамда дагы көрсөтүлгөн, КЖПКда белгиленген. Алар өздөрүнүн билим деңгээлине жараша кылмыш иштеринин жасалганына карата комплекстүү иликтенет. Кайсы бир тарап канааттанбай калары баарыбызга түшүнүктүү. Это все изучается. Понятно, что кто-то когда-то будет недовольным. Какая-то из сторон. Когда
Сиздерге жогорку кызматтагы адамдар басым кылбайбы? Нет, таких случаев не было. Почему? Потому что мы все подписаны. Жок, андай нерсе болгон эмес. Эмне үчүн дегенде биз баарыбыз кол коюп беребиз. Анткени кылмыш жоопкерчилиги боюнча жооп беребиз. Понимаете, да? Поэтому какое-либо давление на экспертов, оно исключено. Кызыгы Кыргызстанда көз карандысыз эксперттер жок касе. Мыйзамда көз карандысыз эксперттердин ишмердүүлүгүнө жол берилген менен саламаттыкты сактоо министрлиги тыюу салуу буйругун чыгарып салган. Бул тууралуу илимий кызматкер психиатрия жаатындагы Адис Тынчтык Асанов булар да айтты. Өзү мыйзам боюнча экспертизаларды мамлекеттик экспертный организация, анан не государственный деп коет, мамлекеттик эмес экспертный организация жүргүзсө болот да. Бирок илгертен калган, Советтер Союзунан калган основной эксперттер ушу азыркы РЦПЗ деп коет, РЦПН деп коет азыр, Центр психиатрии и наркологии. Ошол жерде иштешет да. Баягы көз карандысыз независимый эксперттерге анча алар жөнүндө билишпейт, анан аларга дагы кайрылышпайт. Бул бир. Экинчиси, ал независимый экспертиза деген мыйзам менен уруксат берилген болсо дагы подзаконный акт деп коет. Мисалы үчүн Министерство здравоохранениянын подзаконный акттары боюнча производство судебно-психиатрической экспертизы запрещено деп жазып койгон да. То есть законго туура келбей турган буйрук чыгарып коюшкан. Ошол буйругу менен как бы уруксат беришпейт. Ал буйрукту биринчи, по-моему, Батыралиевдин подписи жүрөт биринчи. Мүмкүн ага чейин дагы уже эметкен. Ал приказды кайра-кайра оңдошот да. Азыркы акыркы действующий приказ Батыралиевдин приказы, министр Батыралиев. Вот. Государствода бир эле государственный экспертиза боло турган болсо, анан башка эч ким чечим чыгарбай, катышпай турган болсо, анда аларды эч ким башка жагынан критикага эмете албайт да. Биз мурдагы саламаттыкты сактоо министри Талантбек Батыралиевке кайрылдык. Талантбек мырза көз карандысыз экспертиза жүргүзүү үчүн толук шарт болсо эч кандай тоскоолдук болбосун билдирди. Бир кичинекей эки комнатада сымат бир организация жүрүүчү коюп эле силердин мурданы экспертон иштем эле экспертиза кылбасаң бул канчалык тоо болот? Бул жөн эле мындай приказ менен бүтө турган иш эмес да. Көп жакты дүтбарын карап чыкса ошону менен гана эле кандай айтып атам кимдин шарты деңгээли квалификациясы бүт баарын топтолгон инфраструктурасы болсо мен ойлойм Кыргызстанда саламаттык сактоо тармагында кабыл алган шарттарга ылайык болсо эч проблемасы жок депчи. Бүгүнкү күндө тилекке каршы биздин больницалардын өзүнүн инфраструктурасы ошого жетиштүү болбой турбайбы? Карапайым элдин арыз муңун ыйын уккан адамдын жаны кейит. Айрымдары соттун чечими туура эмес десе, кээ бири соттук психиатриялык эксперттердин корутундусуна нааразы. Бири бири менен чырмалышкан система аркылуу жоопкерчиликти кайсы бирине жүктөө кыйын. Соттор эксперттерге, эксперттер сотторго жоопкерчиликти түртөт. Тагыраагы күмөн жараткан жагдай көп. Азабын жөнөкөй каратаман эл тартат. Андыктан мындай жагдайга бийлик тыкыр көзөмөл жүргүзүшү керек. Эгерде бул нерсеге мамлекет эл ишеним артып жаткан президент тарабынан көзөмөл болбосо, элдин сотторго, эксперттерге болгон ишеними жоголушу мүмкүн. Анткени 2 айдан кийин жаңы система киргизебиз. 2 ай, андан ашпайбыз. Биз 10 жыл, 5 жыл, 2 жыл, 3 жыл күтпөйбүз. Реформаны биз 2 айдын ичинде бүтүрөбүз. 2 гана айда бардык реформаны жасаганга үлгүрөбүз деп айгай салгандар соттук экспертиза жүргүзүүчү мекемелердин ишин өрүлөтүүгө болгон аракетин качан жасайт деген сабол ачык бойдон. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналыбыз дайыма коомдогу проблемаларды көтөрүп келет. Өлкөбүздө болуп жаткан терс көрүнүштөрдү жашырып жаппай, ачык айткан материалдарга күбө болгуңуз келсе, Арча Медиа YouTube каналына катталыңыз. Ал үчүн телефонуңуздагы камераны күйгүзүп, экранда көрүнгөн QR кодко багыттайсыз. Шилтемени басып жазылсаңыз болот.
анан лайк басып сунуш пикир калтырыңыз. Видеонун шилтемесин башкалар менен бөлүшүңүз. Кандайдыр бир мыйзамсыздыкка күбө болсоңуз, төмөндөгү Telegram, WhatsApp номерлерге билдирүү жөнөтүңүз. Биз сиз менен өзүбүз байланышабыз. Мыйзам диктатурасы орногон өнүккөн өлкөнү бирге куралы. Сиз да кайдыгер карабай катарга кошулуңуз.